Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Allah Taalaga maktoolor, sүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Аллах Тааланын жакшылыгы, берекеси, тынчтыгы ар бир мусулманга болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн сиздер менен Кур'ан-ы Каримдин жүрөгү болгон Ясин сүрөсү жөнүндө сөз кылабыз. Ясин сүрөсүнүн пайдалары, анын жалпы маани максаты жана биздин жашоого бере турган анын берекеси жөнүндө сөз кылабыз. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар бир нерсенин жүрөгү бар, ал эми Кур'андын жүрөгү бул Ясин деп айткан. Башка бир хадисинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Кур'ан-ы Каримде бир аят бар, анын аты Ясин. Аны окуган адам күнөөсү кечирилет. Окуган адам күнөөсү кечирилген соң уккан адам эбегейсиз зор соопторду алат деген. Демек, Ясин сүрөсү бул Кур'андын жүрөгү болгон соң окууга дагы жана угууга дагы, жаттоого дагы зор сооптор, жакшылыктар камтылынган. Башка бир риваяттарда келет, 3 жүрөк бириккенде Аллах Таала ошол жүрөктөн чыккан тилекти, дуаны сөзсүз кабыл кылат дейт. 3 жүрөк, биринчиси бул Кур'андын жүрөгү болгон Ясин сүрөсү, экинчиси түндүн жарымы болгон мезгил жана бир мусулман пендеси чын ыхластан Аллах Тааладан кандайдыр бир көйгөйүнү сурап, дуа кылып, кандайдыр бир тилектин негизинде түн жарымда ойгонуп дуа кылса дейт. Мындайча айтканда, бир адам түн жарымда турса, Кур'ан-ы Каримдин ачып ошол Ясин сүрөсүн окуса, өзү чын ыхластан, чын дилден, жүрөктөн ниет кылган болсо, Аллах Таала анын дуасын кабыл кылып, максатына жеткирет дейт. Ясин сүрөсүнүн сооптору өтө көп жана пайдалары дагы бар. Кимде ким күндө эрте менен биринчи иши Ясин сүрөсүн окуудан башталса, ал адамдын бүтпөй турган иши калбайт, жетпей турган максаты калбайт да. Ушунчалык берекелүү сүрө болот. Ясин сүрөсү бул бир адам, мисал үчүн жигит келечекте жакшы үй бүлө күтөйүн, ыймандуу, ынсаптуу, мындай бир оорумду колдон, жеңилимди жерден ала турган жакшы бир жубайга туш келейин дей турган болсо, Ясин сүрөсүнү окуп, кайра окуп ошого бекем дуа кыла берсе, Аллах Таала ошол максатына жеткирет. Ошондой эле кыз бала дагы жакшы бир жигитке турмушка чыгайын, ыймандуу болсун, адеп ахлагы мыкты болсун, чечкиндүү болсун, берешен болсун деген ушундай бир кыялындагы эң мыкты бир эркекти эңсеп жүргөн болсо, ал дагы Ясинди окуп, ошонун негизинде же угуп дуа кылса кайра, ошол Ясин сүрөсүнүн берекеси менен Аллах Таала ал кыздын дагы максатына жеткирет да. Ясин сүрөсүнүн дагы ушундай пайдасы бар. Ооруган адам Ясин сүрөсүнү өзү окуса, же болбосо бирөө окуганда аны тыңшаса, ал оорусуна шифа таап айыгып кетет экен да. Ошон үчүн биз дем салдырганы барганда кандайдыр бир имамга, устазга же карыга эмне кылган болобуз? Ясин сүрөсүнү алар окуп берген болот. Эми алардын окуп бергени, дем салып бергени абдан жакшы, бирок ошол эле бир эле сүрө болгону, ошону бир өмүрдүн дүйнөсүнө жана акыретине керек боло турган өтө фазилеттүү, эбегейсиз зор бир жакшылык болгон соң, өзүбүз үйрөнүп алганыбыз бул дагы да жакшыраак болот. Эми Ясин сүрөсүнүн дагы эң чоң улуу пайдаларынан бирөөсү, өлүм төшөгүндө кыйналып жаткан, жаны чыгар астында турган адамга ошол Ясин сүрөсүнү окуй турган болсоң, ошол Ясин сүрөсүнүн нуру, берекеси, жакшылыгы менен ал бул дүйнөдөн кайтканда ыйман менен кеткенге себепчил болот, жана жаны чыкканда ыйманы, баягы жаны чыгарда жаны оңойчулук менен, көп кыйналбастан оңойчулук менен чыгып кеткен болот. Жана ошол Ясин сүрөсү өлүм төшөгүндө жаткан адамга Ясин сүрөсү окулган учурда шайтан ал адамдан өтө алыска качып кетет да. Себеби шайтан ушундай нерсе, бул адам баласынын жашоосунда өмүр бою аны сооптон куру калтырып, азапка түшүп кала тургандай бир аракет кылды, азгырганга аракет кылды. Эми өлүм учурунда дагы жаны кекиртектен чыгып атканда шайтан келип азгырганга, ыймансыз кетиргенге аракет кылат. Ал эми бир адам ошол Ясин сүрөсү анын жанында окулса, шайтан алыс кеткендиги үчүн ыйманын куткарып, аман эсен акыретке көчкөн болот да. Демек, Ясин сүрөсүнүн жашоодо береке болот,
Misal üчүн bir adam ушундай bir кыйынчылыкка, кайгыга түшүп калганбы, Ясин сүрөсүнү окуп Аллах Тааладан тилесе, ошол кайгы капасы жеңил жана оңой жолдор менен чыгып кетет. Bir adam карызы барбы, карыздан кутулуу үчүн Ясин сүрөсүнү окуп Аллах Таалага дуа кылса, Ясиндин берекеси менен Аллах Таала карыздан кутулуу жолдорун, себептерини жаратып берип коет. Ясин сүрөсүнүн дагы пайдасы жашоодогу, мисал үчүн төрөт астында келиндерибиз, аялыбыз же жеңелерибиз, карындаштарыбыз, эжелерибиз төрөр астында оңойчулук менен төрөп, энеге дагы пайдалуу, балага дагы пайдалуу болушу үчүн, оңойчулук менен төрөш үчүн Ясин сүрөсүнү замзам суусуна же кандай бир таза сууга дем салып туруп, ошону ичип алып, анан төрөткө кирсе, ошондо төрөт жеңил өтөт, эненин ден соолугу жакшы болот, баланын ден соолугу, зейини, акылы бардыгы өз ордунда болуп, Ясин сүрөсүнүн берекеси менен ушундай жакшылыктар болот. Деги эле Ясин сүрөсү ушунчалык берекелүү сүрө, эгерде бунун пайдаларını биз билсек, мунун мындай сезе билсек, эмнеге мен жаттабай жатам, эмнеге мен окубай жүрөм, эмнеге Ясин сүрөсүнү биздин Куран китептин жүрөгү болуп туруп, мен бул нерсеге амал кылбайм деп өзүбүзгө өзүбүз кандайдыр бир өзүбүздү өзүбүз жемелеп калат экенбиз да. Ошондуктан урматтуу жамаат, Ясин сүрөсүнү жаттайлы, жок дегенде окуганды үйрөнөйлү, жана ошол күндө эрте менен же кечинде же качан бир убактыбыз болгондо күндө Ясин сүрөсүнү окуп туралы. Ясин сүрөсү жалпы жөндөн ушул нерселерди ичине камтыйт. Жалпы мазмуну: биринчи, ишенүүгө чакыруу, Аллахтын жалгыздыгына, Аллахтын кудуретине, Аллах Тааланын жападан жалгыз жана кандай кыйынчылыкта болбосун ага кайрылсаң, ал сага жардам берүүчү зат экендигини айгинелеп турган Аллахка ишенүүгө чакырат биринчиден. Экинчиден, тарыхый мисалдар бар. Өткөн чакта Аллахка ишенбегендер кандай болгон, аларга келген Аллахка чакырып келген элчилер кандай болгон, мисалы ошо сыяктуу тарыхый мисалдар дагы чагылтырылат ичинде. Андан кийин табияттагы далилдер бар. Ясин сүрөсүнүн ичинде табияттагы, биз мындай табияттагы биз аң сезимибиз ойго болбогондугу үчүн көп нерсени түшүнө албайт экенбиз, бирок Ясин сүрөсүнү изилдеп келгенде табияттагы бир далилдерди дагы биз көргөн болобуз. Андан кийинки дагы ичине камтыган мазмун өлүм жана кайра тирилүү бар. Өлүм учуру, кайра өлгөндөн кийин кайра тирилүү бар. Өлүп чирип жок болуп кетсең дагы Аллах Таала кадимкидей эле сени эмне кылып, тулку боюңду, дене башыңды тирилтип, кайра эсеп кысап деген камтылынган. Андан соң эң акыркы ичине камтылынган мазмундардын бирөөсү эмне экен? Эсеп кысап күнү. Бул дүйнөдө адам баласы жакшы, сооптуу амал кылган болсо, анын ала турган үзүрү, сыйлыгы болот. Эгерде күнөө кылган болсо, анын бере эле турган эсеп жазасы болгон болот. Мына ушуларды ичине камтыган ыйык берекелүү сүрө болуп эсептелинет. Ошондуктан Ясин сүрөсүнү биз жаттайлык, жок дегенде окушту үйрөнөлүк, анан ошону ар дайым жашообузда эмне кылалык, окуп пайдаланып жүрөлүк. Эми Ясин сүрөсүнүн пайдалары, мазмуну өтө маанилүү, терең болгондуктан биз азын оолак ушул жөнүндө кыскача сөз кылдык. Эгерде ар дайым жолум ачык болсун, ырыскым кенен болсун, дуам кабыл болсун, Аллах менден ыраазы болсун, пайгамбар көргөзгөн жолдо жүрөйүн, шайтанга азгырылбайын, жакшы инсан болоюн, жакшы жашоо жашайын дей турган болсок, анда Ясин сүрөсүн жаттайбыз жана ушуга амал кылган болобуз. Аллах Таалам Ясин сүрөсүнүн берекеси менен бизге эки дүйнөнүн жакшылыгын насип эткен болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.